Давай, болду, болду. Я. Айдабайсыңбы? Азыр, азыр, азыр. На, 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 на. Эй, достор, кандайсыңар? Эй, кел, отур, отур. Эй, кел, досум. Эмне болду, досум? Көптөн бери ойногондой келбей калдың. Достор, жакында армияга кызмат өтөөгө чакырылдым. Койчу, досум, э. Ошого үйдөгү жумуштарды бүтүрүп коеюн деп. Колум бошобой жүрөт. Силерге да чакыруу келдиби? Болбосо чогуу барып келбейлиби? Аскерде бирге кызмат өтөйбүз. Мен барбайм. Бекер эле убактым кетет. Андан көрө иштегеним жакшы. Атам өзү военный билет алып берем деди. Тааныш билиштери көп да атамдын. Э, досум, сен деле барбай кой да. Атам чоң кызматта иштейт го. Сен ким болуп калсың, давай. Давай, давай. Кара, кара, кара. Эй. Урматтуу жоокерлер, силер ата мекен алдында кызматыңарды так өтөп бүтүрдүңөр. Мына эми силер Кыргыз Республикасынын запастагы аскерлери болдуңар. Кызмат өтөө учурунда ар бириңер шырт дегенге алдырбай, душманга кол салдырбай, мекен чегин өз уйкуңардан, өмүрүңөрдөн бийик коюп, эч кандай кыйшаюусуз милдетиңерди аткарып, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, уставдарды так аткарып, антыңарда берген убадаңарды аткардыңар. Атанын ишеничин, эненин ак сүтүн актадыңар деген ишеничтемин. Мындан кийинки жашооңордо да өз антыңарды бекем кармап, кандай гана учур болбосун, ар дайым мекен үчүн кызматка даяр болгула. Жолуңар байсалдуу болсун, жүрөгүңөр ата мекен деп соксун. Ассалому алейкум, жигиттер. Кандайсыңар? Э, досум, кел, кел. Э, досум, карасаң, кимдер келип калган. О, досум. Досум, Формаң өзүңө куп жарашыптыр, досум. кандайсың, досум? Жакшы. Кел, досум, бул жака отур. Кел. Бир жыл ушунча тез өтүп кетти, досум. Кел, отур. Жок, досум, эй, брат. Отур, эй. Кел, мен коем, отур, досум. Сен отур. Достор, дагы деле ушунда отуруш экен да. Сен кеткенде ушул жерде болчубуз. Мына эми сен келдиң. Дагы деле ушул оюндан башыбыз чыкпайт. Мен мекен алдында жүзүмдү жарык кылып кызмат өтөп келдим. Мен кызмат өтөп жатып эмнени үйрөндүм, билесиңерби? Атанын кадырын, эненин баркын, эртең менен эрте туруп сергек жашоону, жада калса эң негизгиси мекен баардыгынан дагы өз жаныңан да ыйык экенин билдим. Чын эле, досум. Биз сени менен кеткенибизде, биз солдат болуп кайтмакпыз. Э, достор, азыр деле кеч эмес.